Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Моз Кабар. Моз Кабар бүгүн Бутырская метросундабыз. Учурда биз Айзамед клиникасынын алдында турабыз. Бул көргөн клиника Айзамед, биздин жердештер ачкан. Бул жерде медициналык кызматтардын баардык түрлөрүн жасашат. Анда биринчи эле сиздерге метродон кантип келиш жолун айта кетсек, метро Бутырскаядан экинчи выходдон чыкканда 3 мүнөт жөө жүрөсүз. Улица Огородный проезд, 25/20. Ал эми Фонвизинская метросунан дагы көрсөтө кетсек, ушул выходдон, төртүнчү выходдон чыгасыз. Ушул выходдон чыкканда 5 мүнөт жөө жүрөсүз. Айзамед клиникасы медициналык кызматтардын баардык түрлөрүн жасашат. Бул жерде терапевт, кардиолог, невролог, ревматолог, гинеколог, стоматолог, гастроэнтеролог, андан сырткары анализдерди жасашат, ЭКГ бар, капельница коюшат, көптөгөн медициналык кызматтардын түрлөрүн жасашат. Анда эмесе, туугандар, ичин бир катар көрөлү. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, ичине киргенде эле таза, жакшы, жарык обстановка. Медцентрдин тазалыгын байкаса болот. Андан соң киргенде жылуу, жумшак тосуп алат персонал. Сиздерди керектүү врачка жолдомо берет. Андан соң керектүү врачка кирип, ошол анализдерди тапшырып, жазылсаңыздар болот. Туугандар, андан сырткары бул жерде стоматолог да иштешет. Мына, стоматологдун кабинеттерин бир катар көрсөтүп, тааныштырып чыгалы. Бул жерде жигиттер тиш дарылоонун баардык түрлөрүн өткөрүшөт: тиш алат, тиш жулат, тишти дарылайт, имплантация кылышат. Андан сырткары тазалап, тиштерге кам көрүүнүн жолдорун үйрөтүшөт. Диагностика бул жерде бесплатно. Сиздер өзүңүздүн кан басымыңызды өлчөтүп, бир катар анализдерди тапшырып кетсеңиздер болот. Бул жерде айта кетчү нерсе, өзүнүн атайын кабинети бар, аппараттарды стерильный кармашат, стерилизациядан өткөрүшөт. Атайын өзүнүн аппараттары иштеп турат дайыма. Урматтуу туугандар, мына өзүңүздөр көрүп, толук таанышып чыктыңыздар. Айза Мед клиникасы сиздердин кызматыңыздарга дайым даяр. Андыктан экрандагы телефондорго кайрылыңыздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө аман болуңуздар.